Мен Тыныстанова Айжан Сүйүндүковна, кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп эмгектенем. Февраль айында «Методика в деталях» телеграм каналына катталгам. Бул каналды Мамбеталиева Гүлзат Бактыназаровна уюштуруптур. Бул каналдан мугалимдер өздөрү үчүн көптөгөн методикаларды, ыкмаларды, стратегияларды үйрөнсө болот экен. Бул методика, стратегия, ыкмаларды үйрөнүп, кайрадан шыктандым. Ушул каналда окуган методикаларды сабагыма колдонуп, окуучулардан дагы шыктанууну, кызыгууну байкай алдым. Баардык предметтик мугалимдерге шайкеш келет экен, дал келет экен бул методикалар. Баарыңыздарды ушул «Методика в деталях» каналына катталып, жаңыланып, жаңы методика, ыкмаларды үйрөнүшүңүздөрдү каалайм.